Салам, менин атым Кундуз Таштанова. Мен инфопродюсермин жана наставникмин, эксперттердин наставниги болом жана сатуулар боюнча наставник болом. Караңыздар, мен эмне менен жардам берем? Мага насаатчылыкка ар кандай эксперттер келет. Бирөө психолог болот, кээ бирөө, мисалы үчүн, соода саттык ишинде же болбосо бирөө ветврач, врач болот, кээ бирөө болсо финансовый грамотностьтан жана СММ адистигин, инфобизнес курстарын бүткөндөр келет. Сендей болгум келет дегендер келет же болбосо психолог болуп, өзүн упаковка кылып, курстарын платформаларга жайгаштырып, марафондорун, мастер класстарын, курстарын упаковка кылып, сатууларга ушу кантип сатам, өзүмдү кантип, билимдеримди упаковка кылам деп келет. Андан сырткары өзүнүн личный блогун, личный брендин күчтөтүү максатында келишет. Себеби чөйрөгө келгенде мен ал 9 жуманын ичинде ар тараптуу психологдор менен, өзүмдүн тажрыйбам менен баардык тараптан өзгөрүүгө, өнүккөнгө жардам берем. Андан сырткары мага келген айымдарды ой жүгүртүүсүн өзгөртүп, ошол чөйрө менен жакшы ийгиликтерге жеткенге, блогту кантип туура алып барыш керек, кандай прогревтер болот, кандай инструменттер бар, кандай сатууларды кылыш керек, баардыгын, өзүм билген нерселердин баардыгын үйрөтөмүн. Кээ бирөө өзүн гана упаковка кылып, өзүн жылдыз кылып, курстарын упаковка кылганы, өзүнүн үстүндө иштегени келет. Кээ бирөө болсо өзүнүн даяр курстарын өнүктүргөнү, чөйрө үчүн келет. Кээ бирөө болсо, кандай десем, мындай именно менин энергияма, менин жанымда болуп, мендей болгусу келгендер келет. Ар түрдүү айымдар келет. Кээ бирөө болсо үйдө отурган айымдар, СММ адистигин бүткөн, СММ курсун бүткөн айымдар келет. Дагы да ушундан курс жазып же болбосо өзүнүн жакшы тараптарын табып, ийгиликке жетүүнү каалагандар келет. Анан эмне үчүн мен бир айда эле, мисалы үчүн, 7-8ге чейин психологду алып келдим? Себеби дегенде именно алардын, эксперттердин жардамы менен биз биргеликте жакшы результатка чыкканга салым кошобуз да. Мен атайын ошолорду алып келип, ар бирөөнүн потенциалын ачканга, блокторунан арылганга жардам берем. Андан сырткары бизде рассрочка бар. Биз 2 ай окусак, бир ай рассрочка берем, сразу төлөгөндөргө чоң арзандатуу, скидка берем. Андан сырткары бизде Зум сабактарды өзүм өтөм, 2 саат, 3 саат, 4 саатка чейин өзүм өтөм. Жандуу жолугушуулар бар, ВИП тарифте, стандарт тарифте бар. Анан караңыздар, мен эмненин баардыгын билсем, баардыгын насаатчылыкта үйрөтөм. Өзүм жалгыз эмес, мен команда менен алып барам, беш киши менен биргеликте. Ошто дагы командам бар, Бишкекте да командам бар. Өзүм менен биргеликте алты киши болуп, силерди, ушу айымдарды ийгиликке жетелегени жардам беребиз. 1-майда башталган менин насаатчылыгым 9-июнга чейин болот. Ошондон кийин мен отпускага кетем жана эмки насаатчылыгым күздө болот жана кымбат болот. Ошон үчүн эгерде сиз көздөп жатсаңыз, мага пландаштырып жатсаңыз, чечим чыгарып, бронь алып, ушул баалар менен катталып калсаңыздар болот. Себеби 1-май жакындаган сайын мен бааларды өзгөртүп, программаны мындан да мощный кылып даярдап жатам. Мен сиздерди күтөмүн. Мен менен дисциплинага түшүп, өзүңүздүн курстарыңызды упаковка кылып, жакшыртып, жаңыртып, жакшы билимдерди алып, ийгиликке кошо жетелеп, сиз менен биргеликте, сиз менин кейсим болсоңуз, результатка чыксаңыз, результаттарды алып, любой результат, трансформационный результат, эмоциональный, твердый результат алсаңыз, мен кубанычтамын. Себеби мен канчалык пайдалуу болгон сайын элиме, демек, мен өзүмдүн миссиямды аткарып жатам. Я хочу быть причиной успеха других людей. Ошондо мен бактылуумун.